Жайыл районына караштуу Красный Восток айыл өкмөтүнүн Калдык айылында оңдоп түзөөдөн кийин балабакча пайдаланууга берилди. Бакчанын салтанаттуу ачылыш аземине жергиликтүү тургундар жана бийлик өкүлдөрү катышты. 100 орунга ылайыктуу бакчанын имараты бардык талаптарга жооп берип, заманбап эмеректер менен жабдылган. Эми 15 сентябрдан тарта Калдык жана Карадоо айылындагы кичинекей бөбөктөр жаңы билим берүү мекемесинен босогосун атташат. Телевизор, интернети менен момундай трансформер кровать деп коет. Анткени биздин этот тайпабыз спальнидагы игровой и балдар ушул жерде ойноп тамактана турган бир эле помещение да болуп атат. Ошондуктан ушундай кроваттарды биз заказ кылганбыз. Анан бул деген кроват мынтип ачылып, анан кайра эле чогулат. 3 баланыкы экен. 3 баланыкы, ооба. Анан кайра эле чогулат. Уктаганга келгенде ачабыз, анан балдарды жаткызып. Аталган балабакчанын имаратын ремонттоого 4 миллион сомго жакын каражат жумшалган. Анын көпчүлүгү Арис тарабынан каржыланса, 148 миң сом жергиликтүү бюджеттен каралган. Ал эми Чүй облусунун өнүктүрүү фонду тарабынан эмеректер, жабдуулар жана тиричилик техникасын алууга каражат бөлүнгөн. Балабакчага абдан муктаж болчу, балабакта жок болчу. Анан ушундай долбоорлор ишке ашып, бүгүнкү күндө баарыбызга белгилүү болгондой ушундай өкмөттүн талабы болуп атат, президентибиздин жарлыгы болгон. Ушундай региондорду өнүктүрүү боюнча анан ушул проекттер буюрса бүгүнкү күнгө ишке ашып ушул 100 орундуу балабакча ачылып турат айылыбызда. Жалпы 131 проект быйылкы каралган. Ошонун арасынан 86-сы тандап талкуу болуп атып 87 проект өттү. 87 проекттин ичинде ушул Калдык айылынын бала бакчасына эмерек алуу боюнча айыл өкмөтү кайрылып ошо колдоо таап бүгүнкү күндө ушу алып берип тапшырылып берилип атат да. Жайыл районунда жалпысынан 30 балабакча бар. Учурда дагы 4 мектепке чейинки билим берүү мекемеси пайдаланууга берилген турат. Бул жүрөлгө биздин ушу Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүк күнүнө арналган жакшынакай салтанат болуп отурат деген чоң жөрөлгө бар. Мына ошону акырына чыгардык. Бул биздин детсадыбыздын ачылышы. Көп жылдан бери ошо элдерибиз ошо Калдык айылы менен Карадөбө айылынын элдеринин муктаждыгы келип чыккан эле. Мурдагы эски ошо детсад болду, андан кийин мектеп болду. Мына азыр келип кайра өзүнүн баягы мектепке чейин билим берүү мекемеси катарында ачылып отурат. Сары Өзөнчүйдө социалдык объекттерди куруу, оңдоп түзөө иштери уланууда. Жумуштар республикалык бюджеттен сырткары Чүй облусунун өнүктүрүү фонду жана түрдүү уюмдардын колдоосунда жасалууда. Автандил Бактыбеков, Келдибек Уланбеков, СТВ.